Ассалому алейкум, ардактуу ала букалык жердештер, достор! Амансыздарбы, барсыздарбы, ден соолуктарыңыздар жакшыбы? Анда эмесе мен сиздерге бүгүн Ала Бука районундагы Сапалак Сай жеринде үй участкасы менен сатылат экен. Ушул үйдү участкасы менен сиздерге тартып көрсөтөм. Бул участка общий 5 соток экен, анан үй курулган экен, үйү менен даяр. Ал эми ушул үйдү сизге жакшылап тартып көрсөтөйүн. Бул үй эки этаж курулуптур. Бул жак капталында экинчи этаждын эки айнек и биягында жолу бар экен, еще айнеги да бар экен. А бул жагында эшиктери болсо ушундай аква айнектер менен капталыптыр. Айнектери да капталыптыр, экинчи этажындагы айнеги дагы аква айнек менен капталып жасалыптыр. Бул жагында дагы айнек бар экен. Атайын момундай жамгыр жааганда чачырап түшпөсүн деп ушундай турбасын да коюп коюптур. Толук бүтө элек үй, бирок азыр ушинтип жасаптыр, үйдү куруптур. Арткы жагында, үйдүн арткы жагында ушундай төрт айнеги бар экен. Биринчи этажында эки айнек и өзүңүздөр көргөндөй экинчи этажында эки айнек экен. Мынакей, достор, арты жагы ушундай экен. Сиздерге эми оң капталын көрсөтөйүн. Оң капталында аква айнеги бар экен, жалгыз бир айнек. Мына, достор, бул жакта дагы ушундай жамгыр жааганда чачырап түшпөсүн деп, акырын өзүнүн жолу менен түшсүн деп сонун ушундай турбаларын да коюп коюптур. Мынакей, достор. Ал эми, достор, азыр чогуу үйдүн ичине кирип, сиздерге тартып көрсөтөм. Достор, мынакей. Мына, достор, ушул 5 соток жер үй менен сатылат экен. Азыр сиздерге ичин көрсөтөйүн. Бул тепкичтери, атайын тепкичтер менен чыгып кирейли. Киргенде эле аква эшик экен, аква. Бул жактары деле аква айнек экен. Киргенде эле козырек деп коебуз биз. Козыректон туруп сырткы көрүнүшү мына ушундай экен, достор. Ачык, бүт жак көрүнөт экен, достор. Мынакей, бул узун коридор экен, узун коридор. Үстү, экинчи этажы бүтө элек, биринчи этажы да бүтө элек, мына өзүңүздөр көргөндөй. Азыр узун коридордун нар жагында жалгыз айнек бар экен, мынакей. Анан киргенде эле коридордун сол жак бетинде чоң меймандар үчүн чоң зал бар экен. Мынакей, зал, эч нерсе бүтө элек, көргөнүңүздөй. Түбү подвал кылсаңыздар да болот экен. Подвал кылып, уже даяр казып, сонун кылып коюптур. Подвалдын еще айнектери да бар экен, мынакей. И залда үч айнеги бар экен, үч айнеги, мынакей. Экинчи этажы ушул, экинчи этажы. Экинчи этажында дагы эки айнек бар, мына, достор. Ал эми коридордун ушул оң жакта эле биринчи комнатасын көрсөтөйүн. Мынакей, биринчи комнатасы. Биринчи комнатасы ушундай экен. Бул жакта дагы айнек бар экен, бул жакта аква эшик бар экен. Кимде ким, кудайым кааласа, ушул үй жагып, сатып алса, ремонт кылып атканда мен ушул комнатада аква мындай эшик болушун каалабайм десеңиздер, кийин өзүңүз каалашынча ушул жакты жаптырып салсаңыз да боло берет, дубал кылыпчы. Мынакей. Ал эми ушул комнатадан кийинки комнатага ортодо эшиги да бар экен. Ортосун эшик кылып ачып коюптур, достор. Мынакей, кийинки комнатага сразу өтүп кете бересиздер. Бул жагында дагы айнеги бар экен. Бул комнатага азыр шашпай аркы жагынан эшигинен кирип көрсөтөйүн сизге. Мынакей, эшиги. Мунун жанында эле эшиги жайгашыптыр. Мынакей, эшиктен кирейли. Бул дагы комната, бул чакан комната. Мынакей, экинчи этажы. Экинчи этаж дагы бүтпөптүр. Кыскасы, эч нерсе бүтпөптүр, достор. Өзүңүздөр алып, кийин, кудайым кааласа, ремонт кылсаңыздар, бүтүрүп аласыздар. Экинчи этажында дагы айнеги бар экен, аква айнек экен, катырылган, даяр. Мынакей, бул оң каптал жагында көрүнүш экен. Бул жакта үйлөр бар экен, жолдун бою экен үй. Мына, достор. А бул экинчи этаж, коридордон экинчи этажын сизге тартып көрсөтөйүн. Мына, ал дагы чоң айнек турат, ал уже аква айнек даяр коюлуптур, эшиги менен экен. Ал эшиктен чыксаңыздар, балкон деп коебу, балкон, бирок балкону жабылган да, бүт. Мына, достор, экинчи этажында момундай эшиги да бар экен, аркы комнатага кире турган. Анан бул жака дагы эшик ачып коюптур, экинчи этаж, эки комната. Мына, достор, толук бүт элек үй, толук бүт элек. Общий, дагы бир жолу айтайын, общий 5 сотук жер, жер үйү менен, бүт элек үйү менен, кызыл китеби бар. Азыр сиздерге эми акчасын сурап көрөйүн. Акчасын айтабы же номеримди калтырып коюп, байланышабыз деп коебу, аны азыр өзүм да билбейм. Ошондуктан азыр сурап көрөйүн, достор. Мына, достор, 5 сотук жер үйү менен. Үйү өзүңүздөр көргөндөй, крышасы коюлган, там башысы, айнектери аква айнек менен, эшиктери аква эшиктер менен капталган. Бүт сырткы условиясы даяр, буюрса, жакшы, кызыл китеби бар. Ал эми акчасын сурасам, номерин жазып кой деди, байланышабыз деди. Андыктан астына номерин жазып коем, байланышыңыздар. Кимге жаккан болсо, ушул жерди үйү менен алыңыздар. Дагы бир жолу кайталайм: 5 сотук жер үйү менен. Чоң рахмат, достор, сиздер менен Жети Нур каналы болду. Андыктан бизге катталып, лайк басып, комментарий калтырып коюңуздар.